Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Чанган X5 сураган мындай чанганчиктер, чанганчик деп койсо боло турган болуп. Достор, Чанган бизде наличии бир штук калды. Азыр ошону обзорун каналга калтырып коем. Кызыккандар беймалал, достор, мага чалып, ошол бир штук бронь кылып койгонмун мен. Уже задатогуну өзүм акчасын берип койдум. Кимге кызык болсо, чалгыла срочно, достор. Бул машинаны тартыш керек. Анда о машинага жүктөлүп кетип калат Россияга. Мен атайын буга задаток берип, бирөөнү кармап турам. Ак түсүндө Чанган X5, хит болуп аткан унаа, наличии Бишкекте азыр менде бир штук турат, достор. Машина жок, базар боюнча жок болуп атат. Баягы мен жалган сүйлөп атат дегендер беймалал чалып, кимде тааныштары болсо, сурап көргүлө, машина калбады Бишкекте чыны. Ушундай терракот салондо, достор, ак түсүндө менде наличие азыр бир штук калып атат. Андан сырткары бул жакта көрүп атканыңыздай, мына юнизеткалар бар, CS 55тер бар, достор. Кимге кайсыл бири кызык болсо, мен номерди калтырам. Срочно мына бир штукту басыш керек, достор. Басыш керек. Мен азыр буну видеосуну каналга обзоруну калтырып коем. X Данияр каналынан катталып, достор, толук маалымат ушул Кытай унаасы боюнча алсаңар болот. Наличии кандай унаалар бар, баасы канча болуп калды, смело жазып сурасаңар менден болот, достор. Чалгыла, давай, тарс тарс тарс, бул машинаны тартып алып кетиш керек, достор. Бул вообще хит болуп кетти бул унаа. Азыр мен мына обзорун силерге каналга калтырып коем, достор. Чанган X5 рестайлинг кузовунда, наличии менде азыр бир штук калды.